Өткөн сабакта айтылгандай, мусулмандар аял менен ажырашкысы келсе, талак деген сөздү 3 жолу айтып койсо бүттү, ажырашып кете берет. Бирок, эгерде эркек ачуусу менен айтып алып, анан ачуусу тарагандан кийин өкүнүп калса, же болбосо мас абалында келип айтып алды, анан соолуккандан кийин эс акылына келип, туура эмес кылган турбаймбы десе эмне болот? Талак деген сыйкырдуу сөз оосунан чыгып кетти да. Эми кантип аны ордуна келтириш керек? Аны менен эми кайра жашаганга болбойт экен. Анткени ал сыйкырдуу күчтүн өзгөчө күчү бар экен, сөздүн, талак деген. Аны менен эми аялы менен жашаганга болбойт экен. Анда кандай кылыш керек десе, Курандын 2-сүрөсү 229-230 аяттарында мындай деп жазылат. Күйөөсү аялына талак берсе, андан ары ал башка күйөөгө тиймейинче адал эмес. Эгер ал ага талак берсе, экөөсү тең Аллахтын чектерин сактай алабыз деп ойлошуп кайра жарашырса, анда күнөө жок. Бул Аллахтын чектери. Аны биле турган коом үчүн баяндайт. Башкача айтканда, эгерде күйөөсү ачуусу менен же мас абалында болобу, талак деген сөздү айтып койсо 3 жолу, аялы менен жашаганга болбойт. Аялы менен андан ары жашаш үчүн ал аялы башка күйөөгө тиймейинче адал эмес. Башка күйөөгө тийиш керек. Анан аны менен жок дегенде 1 жолу жыныстык катнашта болуп, болбосо көбүрөөк, анткени жакшылап халалданыш керек. Андан кийин анан кайта күйөөсү менен келип жашаса болот. Аны мага караганда алым өзү жакшыраак түшүндүрөт. Алымдын түшүндүрмөсүн окуп көрөлүчү азыр. Интернетке кирсеңер, мына талак жөнүндө атайын өзүнчө илим бар бул. Фикх илими деп аталат өзүнчө. Мына монусуна кирип көрөлүк азыр, Темир таштык деген бир алым өткөн. Ханафи мазхабын чоң алымдардын бири. Ошол айтат: "Ан фатава al-witri anna shaykh al-kabir alladhi la yaqdiru ala al-jima'i law awlaja bi musa'adati al-yad la takhillu." Эми кээде ушундай болуп калат, 3 талак берип койгондон кийин эми башка бир бакубат жигитке берсе кызганат ондон. Эптеп 90га чыгып, наракка жыгылып чөйүн деп аткан, зорго кетип аткан бир чал деп таап, аксакал десе, десе аксакал, эптеп бир халала кылып бербесеңиз болбойт. Билет, чалдыкы 20 жыл мурда уктап калган. Ошо уктап калганын билип, анан чалга нике кыйып берип, анан чал эптеп колунун жардамы менен бир неке кылып жанагысын жанагы аялга киргизип, анан талак бере турган болсо эмне болот десе, болбойт дейт. Болбойт дейт. Анткени адам ушуну көп сурашат. Неге муну бияка жазган? Анткени ошол эркек кызгана турган болуш керек, аялы башка бирөөнүн колуна түшпөй турган болуш керек. Бирөөлөр 4 жашар балага нике кыйдырып кой, 5 жашар балага нике кыйдырып кой, баласы менен тең. Аны кучактап жатып эмчегин берип, аны кайра чыгарып коет. Мындай болбойт. Мындай болбойт. Ошондой эле карып калган абышка болсо, эптеп колунун жары менен бурап тайып берип, анан кайра ошо менен болду кылса, ал эсепке өтпөйт дейт. Өзүңөр көргөндөй эмне дейт? Ал сөзсүз эгерде талак деп айтып салса, ал аял башка бирөө менен сөзсүз барып жатып келиш керек. Жыныстык катнашта болуп. Жыныстык катнашта болгондо жаш бала болбош керек, кичинекей. Ошондой эле карыган абышка болбош керек. Күчкө толуп турган эркек адам аны менен жакшылап болуп, анан жакшылап халалдаш керек. Андан аркысын окуп көрөлүк. Эне колдун жардамы жок, өзү түздөн түз, жардамсыз аракетте болсо дейт. Тамаша, бирок тамаша болгон менен ансыз болбойт. Бирөөлөр айтат,
ilgari kul деген түшүнүк бар эмес беле? Ошол бар учурда эми 3 талак түшүп калса, башка күйгө тийип келсе элдер, муну мага тийип чыккан деп айтып, анан ызычы көп болот дейт да. Анан ошол кулчулук бар заманда дейт, мындай кылса болор эле дейт. Мисалы үчүн бир аял, бай аял 3 талак түшүп калды. Эрге тийип чыгыш керек. Эмне кылыш керек десе, бул бир падушкеси менен сүйлөшүп, аял киши менен башка же бир тууганы менен. Анан ошого акча берет. Бул мен сага белек деп. Түшүндүрүп айтты эле. Анан тиги таанышы ага кул сатып алат. Башка бирөөнүн кулуна башка эркин аял тийсе болот күйөөгө. Эркин аял өзүнүн кулуна күйөөгө тие албайт да, нике кыя албайт. Нике кыйса бузук болот. Ошон үчүн өзүнүн акчасына базардан кул сатып алып, өзүңө кызматка жумшайсың деп, анан же айтат ушунда өзүңө сатып ал, белек болсун сага деп. Анан кул сатып алгандан кийин ошол кулга өзү турмушка чыгат никелер. Бирөөнүн кулу тууганынын кулуна. Чыгып анан бир күн жашагандан кийин тиги тууган аялга белек кылып жиберет. Тиги аял, тааныш аял, кулдун ээси, берки аялына белек кылып жиберип, автомат никеси бузулат ортосунда. Анткени кожоюн аял менен кулдун ортосунда нике жүрбөйт да. Автомат никеси бузулдубу? Эми экөө эме боло албайт. Мына иддасы башталды. Анан кулду карап туруп, базарга дагы саттырып берет, же болбосо, алыска Кытайдагы бир тууганына белек кылып берип жиберет. Эч ким айта албайт эми аны. Кулга ким ишенет? Паланча Королева менен ушундай үйлөнгөм десе, кой түшүң айтпа мага дейт. Мына ошон өзүңөр угуп аткандай бул кандай? Эгерде кулчулук учурунда күйөөсү аялына талак берип койсо, анда исламдын жобосу шарияты боюнча өзүнүн кулуна аял турмушка чыкканга болбойт. Бирок башка бирөөнүн кулуна чыкса болот. Ошондуктан аял башка бир аялга тең тушуна деп коюп, акча берип кул сатып ал деп, анан ошого турмушка чыгып, булар турмушка чыгып деп айтат, бирок чындап келсе аны менен жатып, сөздү ачык өз аты менен атай турган болсок, аны менен жыныстык катнашта болуп, бойноштук кылып жатып, ал жаткандан кийин анан ал аял акчасын берген аялга ошого кайра белек кылып кулду берет. Ал эми шарияттын жобосу боюнча өзүнүн кулуна өзү турмушка чыкканга болбойт. Ошондуктан автоматически никеси бузулат дагы, болду, эркин болуп калат дейт. Анан аны сатып ийесиң дейт. Булар Аллахты алдап атабы же өздөрүн алдап атабы? Эгер Аллах бүт барын биле турган болчу болсо, анда ал билип атат да, кандай махинация жол менен өзүн халалдап атканын. Же өзүн алдап атабы? Аллах билбей калды, биз мындай кылып туруп башка бирөөгө кул сатып берип, аны менен жатып өзүм халалдап алдым деп. Ушул акылга сыярлыкпы? Эми андан ары азыр андай кулу бар, кул ээлөөчүлүк заманда жашаган жокпуз да. Анда кандай бул акыбалдан чыкса болот дегенин дагы түшүндүрүп берип атат. Ага назар салып көрөлүк азыр. Ошондой жолу бар экен илгерки. Ал эми азыркы учурдагы жолу кандай десе, дагы деле абалдан чыгарган Тумурташи. Айтат Тумурташи, эгерде аял киши 5-10 баласы бар, 3 талак түшкөнүгө анык болду, башка күйөөгө тийип, аны менен калгысы келбейт, эптеп кайра балдарына келгиси келет. Бул аялдын бир жолу бар дейт. Бул кандай десе, бул дейт аял шарт коет нике кылганда экинчи күйөө менен. Мен өзүмдү сага багыштайм, бир шарты бар. Кандай шарт десе, качан каалаганда өзүмө талак берип, басып кеткенге укугум болуу шарты менен. Десе эркек макул болсо, мына ошондой болот. Үйлөнгөндөн кийин бир түн жашагандан кийин аял өзүм талак койдум деп туруп, басып кетип калса дурус болот деп Тумурташи айтып, аны Ибнул Хумам Фаткул Кадирде айтып атат. Буга кандай карайсыңар? Азыркы кул ээлөөчүлүк эмес заманда күйөөсү соо абалында же мас абалындабы, ачуусу мененби талак деп салды. Эми анда аял деген кантип кайра халал болуш керек күйөөсүнө. Анын үчүн ал башка бирөөнү барып туруп алдаш керек. Аны менен
бир аз убакыт өткөрүп, анын ишеничине кирип, ал эркек ага аялды жактырып, анан үйлөнөм деп үйлөнсө, ал үйлөнөм десе, ага аял шарт коюп атат. Мен өзүмө өзүм бир талак бергенге уруксаат бер деп. Ал экинчи күйөөсү эч бир жаман ой жок, ага макулдугун берип атат. Макул деп. Аял болсо башынан алдап атат. Ал эркек тууган тушкандарын чакырып, той өткөрүп, молдан алып келип, нике кыйдырып, үйлөнүп атат. Аял болсо башынан эле алдаган планын ишке ашырып атат. Той бүтүп, бир түн жаткандан кийин, эртеси күнү аял мен өзүмө өзүм талак бердим деп туруп, кайрадан басып кете берсе. Өзүңөр элестетип көргүлөчү, ошол эркектин экинчи күйөө деп коелу. Ошонун ордуна өзүңөрдү коюп көргүлөчү, эркектер. Бир келинге көзүңөр түшүп калып, ага убакыт өткөзүп, аны менен үйлөнөйүн деп жакшы ниеттериңерди айтсаңар, ал болсо макул деп анан оюн-чынга аралаштырып айтып койсо, өзүмө өзүм бир талак берген укугум менен үйлөнсөң, үйлөнүүгө сөзүңдү бер деп. Силер макул деп коюп анан үйлөнсөңөр, бүт элдин баарысына жарыя кылып, той өткөрүп, молдону чакырып, нике кыйдырып, анан бир түн жаткандан кийин эртеси күнү бүттү, болду, мен халалданып алдым, эми кайрадан кетишим керек деп туруп кетип калса, анткени бир талак бергенге өзүмө укук бербедим эле деп. Кандай болосуңар? Бул башка бирөө менен жатып, халалданып, же ойноштук кылганды эле үйрөтпөстөн алдаганды кошо үйрөтүп атышат. Анткени башынан ушинтип алдайсың деп. Биз өтүп аткан мурдакы сабактардын номер 7 деген сабакта өтпөдүк беле? Куран өзү алдаганды үйрөтөт. Кандай учурда кантип калп айтса болот деп. Куран бүт калпка негизделген, ислам. Мына азыр жада калса башка бирөө менен барып халалданып атканда дагы, булардын тили менен турмушка чыгып атканда дагы башынан алдайт. Ошону үйрөтүп атат. Кантип халалдансаң болот? Ушундай алдамчы жол менен, калп айтуу жол менен өзүңдү ушинтип халалдасаң болот. Ушул акылга сыярлыкпы? Өзүңөр ойлонуңларчы. Ал турмак бул жерде молдоке үйрөтүп атат. Эгерде аялдар келет экен буларга, келип ушинтип күйөөм 3 талак берип койду, эми кантишим керек десе, шариатка ылайык күйөөсү өзү билип туруп башка бирөөгө эми мен талактап койдум, эми сен башка мына могу киши менен барып халалданып кел деп айтканга болбойт экен. Бирок күйөөсү билбей аялы башка бирөө менен барып жатып жыныстык катнашта болуп, ошондой жол менен халалданып кайта келсе болот экен. Анан молдолор ошого биз ошондой кеңеш берип атабыз дейт. Аялдар келип атат, биз ошондой кеңештерди берип, башка бирөө менен жатып кел. Эгерде күйөөң сага 3 талакты берип койгон болсо, анда күйөөңө билгизбей башка бирөө менен барып жатып кайта кел деген кеңештерди берип атабыз дейт. Анан ошол буланы угуп көрөлүчү мына. Ордуна бүтүп келиптир. Демек акылга сыят деп, вагалаба ала занниги сидкуха, жана аялдын чын айткандыгы башына галип болсо. Кандай такыба аял. Болгону кимге көйдө айткысы келбейт, анткени күйөөсү ар кандай күмөндө калышы мүмкүн. Балким аял мен шаарга кеттим деп шаарга кетип көрүнбөй жүрүп калды. Балдарын чындап жакшы көрөт, намазын калтырган эмес. Такыба болгон болсо, демек Кудайдын астында антип алдай албашы мүмкүн. Адамдын көңүлүн ошол галип болуп, күмөнө ошондой халал болуп келиптир десе, халлалаху никахуга, эркекке уруксат берилет, никени кыйдырып алганга халал болот дейт. Ошон үчүн кээде 3 талак берип койду деп бир эже карындаштар келген убакытта күйөөңү айтпай эле күйөөгө тийип, анан кайра халал болдум деп бар деп биз үйрөтөбүз. Бул эмне деген сөз? Аялдар молдолорго келип,
күйөөм 3 талак берип койду эле эмне кылам десе, молдо эмнени үйрөтүп атабыз дейт. Күйөөңө айтпай, билгизбей, башка бирөө менен барып жатып, халалданып, анан кайта күйөөңө барып жашасаң болот деп үйрөтүп атабыз да. Ушул акылга сыярлыкпы? Мына уландысын дагы угуп көргүлөчү. 3 талак түшкөндүгү анык болсо, сен анда күйөөңө билгизбе. Башка жака турмушка чык, анан ажырашып кеткенден кийин, андан кийин барып, мен халал болуп келди, бирок кимге турмушка чыкканын айтпа. Күйөөң 3 талак деп койсо, күйөөңө айтпа, билгизбей туруп башка бирөө менен барып жатып, халалданып, анан кайта бар деп атпайбы. Мусулман эркектер, силер ойлонуп көргүлөчү. Силер кээде ачууңар менен талактап айтып салсаңар, аялыңар дагы динчил болуп, хиджабын салынып алып молдокеге барса, ушинтип күйөөм 3 талак деп салды, эмне кылам десе. Ал молдоке эми кайта жашаганга болбойт, анда сен күйөөңө билгизбей туруп башка бирөө менен жат деп кеңеш берсе, башка бирөө менен жатканга түртүп атса, силер ошол молдокеге кандай көз карашта болот элеңер? Аялыңарды башка жака, башка бирөө менен мына жатып нике бузуп, ойноштук кылып турган бар деп атат. Так айтканда, эгер ишти өз аты менен атай турган болсок. Ушул туурабы? Кудай ушинтип үйрөтөт деп ойлойсуңарбы? Кудай ушинтип эркектин талактап айтып койгон сөзүнөн эми аял башка бирөө менен жатыш керек деген. Эркек ачуусу мененби, мастыгы мененби айтып салды дейли. Аялда эмне күнөө? Аял эмне жамандык кылды? Аял мас болгон жок, ачуусу келген жок. Ал аял эмне үчүн азапты аял тартыш керек? Эркек айтып салды, оосуна ээ боло албай. Эмне үчүн аял тартыш керек бул азапты? Андан кийин аял эгерде башка бирөө менен күйөөсү ушинтип 3 талак айтып салгандан кийин аял башка бирөө менен барып туруп халалданды деп коелук. Башка бирөө менен жатты. Демек аялдын ал адам менен бет ачылып калды да. Кийин бир жолу ошентип халалдангандан кийин кайра жолукканда кайра дагы бир жатпайт деген гарантия барбы? Ал айтат да, эмне биринчиси халал, экинчиси арам болмок беле. Сени халал кылып бербедим беле деп жолуккан жерден кайра халалдай берсечи. Кээде молдолор минтип башка бирөө менен барып, анан халалданып алып, анан күйөөңө бар деп отурбай эле, өздөрү эле халалдап берип койгон учурлардагы жаңылыктардан көрүп атпайбызбы? Элестетип көргүлөчү. Аял барды молдого, ушинтип 3 талак деп айтып салды, эмне кылам десе, эми башка бирөө менен халалдашың керек. Аял башка жактан дагы эми башка жактан издеш керек. Өзү барып мен менен жатчы деп издеп отурабы? Аны молдокелер өздөрү эле халалдап берип койгон учурлардагы жаңылыктан берип атпайбы? Ошону анда карап көрөлүчү азыр. YouTube'га кирсеңер, мына мону көрөсүңөр. Женщины, откройте глаза. Грешные муллы Таджикистана күнөөкөр домлалар дейт. Мына мону ачып көрөлүк азыр. Подозрением у правоохранительных органов. А все из-за нескольких религиозных служителей, которых арестовали по подозрению в совершении преступлений сексуального характера. Еще недавно они говорили в своих проповедях о таком грехе, как измена, а сами попались на это. Теперь все представители духовенства Таджикистана под пристальным вниманием милиции. Это видео одно из первых, распространившихся по социальным сетям и мобильным телефонам Таджикистана. Общество негодует. Это не мулла, а мошенник. Асадулло Ибрагимов был известен среди местного народа как мулла-целитель. Клиентов у него было много, и обращались к нему люди с различными недугами. Асадулло Ибрагимов лечил их талисманами и амулетами.
Но после того интимного видео Асадулло Ибрагимов закончил карьеру целителя. Отсюда его не спасли ни заговоры, ни амулеты. Против него возбудили уголовное дело сразу по 2 статьям: посягательство на честь и повторное мошенничество. Суд назначил наказание псевдомуле в виде 7 лет тюрьмы и штрафа в размере 14 600 сомони. Это чуть более $2600. Появление этого видео в интернете породило среди населения слухи о том, что это подстава от силовых органов. После этого правоохранительные органы решили показать недостойное поведение псевдомул по телевизионным каналам. На днях по телевизору видела видео, которое пробудило во мне ненависть к некоторым женщинам, позорящим имя всех женщин и так называемых домуло. Как таджикская женщина может сама себя позорить? Женщины не должны поддаваться суеверию. МВД раскрыло порядка 10 случаев посягательства псевдомул на женщин. По каждому делу велось видеодосье. По информации следователей, жертвы сами обращались в милицию с заявлениями на непристойное поведение целителей. Таких случаев без заявлений тоже много раз нами было раскрыто. Когда люди пишут заявления, мы тщательно все изучаем и работаем над этим. Вы посмотрите, сколько людей подвергаются мошенничеству. Несмотря на общественный резонанс в Таджикистане, таких случаев меньше не стало. Последнее видео, которое показали по телеканалам в начале этого августа, вызвало народный гнев. Женщина, обратившаяся к муле, подверглась посягательству в священный месяц Рамазан. Человек на видео — 56-летний Абдурахим Ибрагимов, отец 9 детей, имам хатиб мечети в Бухтарском районе Хатлонской области. Он задержан сотрудниками отдела по борьбе с организованной преступностью. Имам не только посягал на честь женщин, но и вытворял с ними непристойные действия. Я снял с нее платье и шарвар и обнял ее, а также написал дуа под пупком и на груди. Другой амулет, на котором был написан дуа, я растирал под пупком. Анализ всех таких дел показывает, что к мулам и целителям женщин приводят семейные проблемы или бесплодие. При этом уже известно, что так называемые лекари даже не знали ни одного аята и не могли читать по-арабски, но при этом смогли убедить своих пациентов в своем статусе священнослужителя. Возьми 7 связок недозрелой гармалы, 2-3 баклажки кипяченой воды, 1 пачку чая и пачку соли. Еще тюбик вазелина. Я приду к тебе домой лечить. Нет, здесь я не принимаю. Милиция на нервы действует и говорит сдавать налоги. Нарзулло Салихову 66 лет. У него нет ни медицинского, ни религиозного образования. К тому же не доучился в школе. Основная его профессия – автомеханик. Но кроме этого он считает себя уникальным целителем, особенно бесплодных женщин. Я лечил бесплодных женщин и другие женские заболевания. С помощью шланга я читал дуа. Во время сеанса женщины садились чуть дальше меня, сами вводили шланга, я читал. У меня есть дуа на 5 самани, на 10, 15, а если женщины просили, то и по 50 самани читал. Был пойман и мулла Бурханиддин, 1928 года рождения. Еще в подростковом возрасте он получил пару занятий у муллы односельчанина. И на этом его духовное образование закончилось. Что, однако, не помешало ему заниматься лечением людей в качестве муллы-целителя. Несмотря на свой почтенный возраст и 4 детей, он также домогался своих пациентов. Меня на это натолкнул шайтан, или на меня разгневался Аллах. Я раскаиваюсь, я не знаю, что я натворил. Я раскаялся, я днем ночью каюсь. Прошу всех прощения. Өзүңөр бул жерде көргөндөй, молдолор өздөрү деле халалдап берип коет да. Жерде айтып атат, их приводят бесплодие или семейные проблемы дейт. Аялдар, жаш келиндер, же төрөбөгөн, же болбосо үйүндө проблема деп койду да, үй бүлөлүк чыр-чатак, талак бергендик. Анан келет, эмне кылыш керек? Халалдаш керек анда. Ушул акылга сыярлыкпы? Бул жерде видеону карасаңар, молдолорду күнөөлөп атышат. Дамлалар туура эмес, булардын кылган иши деп.
Биз өткөндө айткандай, эгерде көп аялдуулук жөнүндө пропаганда кылып атса, алымдарды күнөөлөшөт, коомчулук. Ушулар деген көп аялдуулукту пропаганда кылып атат, бул туура эмес деп. Бирок көйгөй деген аларда эмес, көйгөй деген Куранда жатат да. Анткени Куран өзү көп аялдуулукту пропаганда кылып атат. Көп аял алгыла деп. Ошондой эле молдолор аялдарды өздөрү минтип халалдап берип атса, молдолорду жаман көрүп атышат. Бирок көйгөй аларда эмес, бул жерде жатпайбы мына Куранда. 2-сүрө 229-230 аяттар. Мындан башка аяттарында карап көрөлүк. 2-сүрө 231-232. Бул 232 аяттын окуп көрөлүк. Аялдарыңарды талак кылсаңар, күтүү идда мөөнөтү бүткөн соң алар өз күйөөсү менен жашоого жакшылык жолдо ыраазы болуп, жарашырса жолто болбогула. Бул Аллахка жана акырет күнүнө ыйман келтиргендер үчүн айтылган насаат. Бул силер үчүн тазалык менен арулук. Аллах билет, ал эми силер билбейсиңер. Өз күйөөсү мурдакысы менен кайра жашайм десе, ага тоскоол болбогула. Халалдан бүткөндөн кийин ал кайра биринчиси менен барыш керек. Анткени бул силер үчүн тазалык менен арулук деп атпайбы? Бул жиркеничтүү нерсе. Аны болсо үйрөтүп атпайбы мына? Көйгөйдүн баары биякта жатпайбы? Эгерде күйөөсү 3 талакты айтып койсо, аны менен жашаганга болбойт. Аны менен жашаш үчүн аны халалдаш керек. Анан аны халал деп атпайбы? Аны Куран өзү окутуп атпайбы бул жерде? Анан биз молдолорду, алымдарды жаман көрүп, эмне үчүн силер туура эмес, аморальный агитация жүргүзүп атасыңар деп аларды жаман көрүп атабыз. Бирок өзөгү биякта жатпайбы? Көйгөй биякта жатпайбы? Мына ошондой кылсаңар, бул арулук менен тазалыкта үйрөтүп атпайбы? Ушул эле жөнүндө биз Библия эмне дейт? Салыштырып көрөлүчү. Библияда азыр эмес, бирок эски осуятта, Библия жогу биринчи сабакта өткөнбүз. Библия бул эки бөлүктөн турат, эски осуят жана жаңы осуят деп. Азыркы жаңы осуят боюнча өткөн сабакта окуп бергендей, Кудай кошкон никени эч ким ажыратпасын дейт. Кудай кошкон никени адам эч кандай жол менен ажыратпасын дейт. Бирок эски осуятта эркектер аялдарга зомбулук көргөзгөндүн себебинен ажырашуу мүмкүнчүлүк бар болчу. Бирок ошондо дагы, азыр окуп көрөлүк ошону. Эски осуятта мыйзам кайталоо 24 бөлүм 1-ден 4-кө чейинки стихтерде мындай деп жазылат. Ким аял алып, анан аялынан бир жаман жагын көрүп калып, аны жактырбай калса, анда ага талак кат жазып, колуна берип, үйүнөн чыгарып жиберсин. Аялы анын үйүнөн кетип, башка күйөөгө тийип алса, бирок кийинки күйөөсү да аны жаман көрүп, талак кат жазып, колуна берип, үйүнөн чыгарып салса, же өлүп калса, анда аны кое берген биринчи күйөөсү булганып калган аялын кайра албасын. Анткени бул Теңирдин алдында жиркеничтүү. Кудай Теңириң энчиңе берип жаткан жерди булгава. Эгерде аял ажырашып кетсе, анан башка күйөөгө тийсе, ал экинчи күйөөсүнөн ажырашып кетсе дагы, ал кайта биринчи күйөөсүнө барбасын. Ал турмак ошол экинчи күйөөсү өлүп калса дагы, мына өлүп калса дагы, ал биринчи ажырашып кеткен күйөөсүнө кайра барбасын, кан менен кайра жашабасын. Анткени ал жиркеничтүү дейт, жиркеничтүү. Анда аны кое берген биринчи күйөөсү булганып калган аялын кайра албасын. Анткени бул Теңирдин алдында жиркеничтүү. Кудай Теңириң энчиңе берип жаткан жерди булгава деп. Кудайдын сөзү ушундай дейт. Эгерде ажырашпашың керек такыр. Бирок эгерде ажырашып кетип башка бирөөгө тийсең, кайта келбеш керек.
Анда коом бузулат. Ал турмак экинчи күйөөсү өлүп калса дагы кайта биринчи күйөө менен кайра жашап ал жиркеничтүү деп айткан эски осуятта. А Куран эмне деп атат? Мына 2-сүрө 232-аятта. Бул силер үчүн тазалык менен арулук деп атпайбы? Ушундай болгула деп. Анан ушул аң сезим жөнөкөй элге сиңип атат да, ушул түшүнүк жөнөкөй элдин аң сезимине сиңип атат да. Анан элдер ушу менен жашап атат. Коомчулук молдолор деле муну көрбөйт. Көйгөйдүн баары Курандын ичинде жатканын, могул аяттар өздөрү ушуга үйрөтүп үндөп атканын коомчулук эл билбейт. Көбүнчөсү молдолор деле күнөөлөй берет. Эгер жихадка деп Сирияга кетип атса, вербовщиктер алып кетип атыптыр, радикалдар. Бирок эч кимиси билбейт, ал Куран өзү согуш деген парз, согушка барышың керек деп үндөп аткан. Эгер көп аялдуулукту пропаганда кылып атышса, аалымдарды жаман көрүп, аалымдарга эле нааразычылыгын айтып атат. Бирок көйгөй аалымда эмес да. Көйгөй Куранда жатпайбы? Куран өзү үйрөтүп атпайбы? 4 аял алдап атат. Эгер ажырашуу күчөп баратса, эркектерди күнөөлөп атат, эмнеге талак деген сөздү айтып ажырашып атасыңар деп. Бирок талак деген сөз каяктан чыгып атат? Ал Курандан чыгып атпайбы? Куран өзү үйрөтүп атпайбы? Талак деген сөздү айтып койсоң болду, жашабай эле койсоң болот деп. Талак дегенден кийин эми аны кайра жашаганга болбойт, анын үчүн халалданыш керек деп башка бирөө менен жатыш керек десе, дегенди молдолор үйрөтүп атса, ал турмак өздөрү халалдап берип атса, молдолорду жаман көрүп атат. Мына бул молдолор ушундай экен. Жок, көйгөй бул ичинде жатпайбы? Мына Куран өзү үйрөтүп атпайбы? Мына бул деген силер үчүн тазалык менен арулук деп атпайбы? Экинчи күйөөсү деп коет, енді ал күйөөсү эмес да, ал халалдап берүүчү да. Аны менен жатып кайта барса, бул арулук менен тазалык. Молдолор өздөрү үйрөтүп атпайбы? Көрбөдүңөр видеодон? Эгерде күйөөң сага талак деп кое турган болчу болсо, анда күйөөңө билгизбей, башка бирөө менен барып жатып, жыныстык катнашта болуп, ошондой жол менен халалданып алып, анан кайра күйөөңө барып жашай берсең болот деп атпайбы? Аны айтып эле койбостон, кээ бир молдолор өздөрү халалдап берип атат. Ушул Кудайданбы? Ушул акылга сыярлыкпы? Бул Кудайдын астында жийиркеничтүү нерсе. Ошондуктан мен мусулман аялдарына кайрылгым келет. Учурдан пайдаланып ким мени угуп атса. Талак деген жийиркеничтүү сөздү күйөөлөрүңөр айтса, ага эч качан көңүл бурбагыла. Анын эч кандай күчү жок. Күйөөңөр менен жашай бергиле. Аны 3 эмес 3000 жолу айтса дагы анын эч кандай күчү жок. Силер ушул молдолордун айтканы менен угуп алып, кайта халалданышым керек деп башка бирөө менен жатпагыла. Бул Кудай астында жийиркеничтүү, бул ойноштук деп аталат. Үй бүлөнү Кудай бекем кылып жараткан. Кудай кошкон никени адам эч качан ажыратпасын деген. Ошондуктан ушул сабактарды, видеолорду көрүп, силердин руханий көздөрүңөр ачылып, руханий кулактарыңар ачылып, жүрөктөрүңөр ачылып, чындыкты билип, ушул караңгы түшүнүктөн бошоносуңар деген үмүт менен бүгүнкү сабакты аяктайлык.